Assalamu alaikum urmаттуу мекендештер. Бүгүн 8 октябрь биз Кемпирабад суу сактагычынын жээгиндеги Кызыл Октябрь айылынан өзүбүздүн кезектеги түз эфирибизди берүүнү баштайбыз. Бул түз эфирдин берүүдөн максат артында турган кылкылдаган элдин чогулуусунан максат. Биз буга чейинки эфирлерибизде билесиздер, элдик курултай өткөрүүгө келишкенбиз областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси менен. Аны ошол күнү ошол жерде чогулган элдер менен кеңешип 16 октябрь күнгө белгилегенбиз. Бирок андан кийин дагы ошол жерге чыга албай калган бул жактагы жергиликтүү тургундардын пикирлерин эске алуу менен, алардын дагы ой пикирин сыйлоо менен бул датаны 16 октябрдан bir күн алдыга 15 октябрга жылдырууга туура келди. Мына ушул нерсе боюнча бир аз азыр сиздерге кененирээк маалымат берип, анан ушул жалпы ушул жерге чогулган элдин атынан кайрылуу жасап, сиздерди ошол 15 октябрь күнгө сиздерди эми чакырып кетебиз. Абдулла, ушул адамдар да азыр ар түрдүү суроо жаралышы мүмкүн. Эмнеге 16-сына белгиленди, эмнеге эми 15-нде жылып атат, эмне өзгөрөт, эмне болот? Баягы эми 16-сына деп бул сөз элге кенен эле тарап калды эле. Эми азыр түшүнбөстүктөр пайда болот. Ушуну бир аз түшүндүрүп кененирээк маалымат берип кетсеңиз. Туура. Өткөндөгү жыйында биз баарыбыз кеңешип олтуруп 15 октябрга белгилеген болчубуз. 16-сына. Андан бери дагы бир топ сүйлөшүүлөр болду. Мына келе турган мыйманбы, жана белгилүү адамдар менен. Мындай кылып бар биринин шартына карадык. Ошо шартын эске алуу менен ошону bir күн алдыга, башкача айтканда 15 октябрь саат 11-ге жылдырууну чечтик. Ошондуктан урматтуу мекендештер, мына бул жерде оператор көрсөтүп койсоңор, жазылып турат 15 октябрь саат 11-ге кайдыгер эмес Кыргызстандын ар бир жаранын биз чакырып кетебиз. Расмий чакырабыз. Расмий чакырабыз. Жашоодо мындай экен да. Биз муну бекер жүргөндө эме иш таппай калгандан кылган жокпуз тугандар. Жашоо бизге көрсөтүп жатат. Бул жашоодо эл үчүн, мамлекет үчүн мына чек ара маселеси, жер суунун тагдыры чечилбесе тугандар, тынч жашоо, жөнөкөй жашоо болбойт экен. Көрүп атабыз аны. Мына Баткендин примерин көрүп атабызбы? Чек ара чечилмейинче, жер суунун тагдыры чечилмейинче жөнөкөй бейпил жашоо болбойт экен. Турмуш көрсөтүп атат. Ошондуктан акыркы убактарда мана биздин Кемпирабадтын тегерегинде дагы өйдө төмөн сөздөр көбөйүп кетти. Мындай сөздөр болбош керек эле. Себеби биз ошол жерде туулуп өскөнбүз. Кемпирабад маселеси эч качан талаштуу болгон эмес. Кемпирабад маселеси кечели жакында эле чыккан. Кошуналарыбыздын суранычы боюнча чыккан маселе бул. Чек ара болуп келген да. Чек ара даже бери жылып калды азыр. Эми ушуну нары бери өйдө төмөн калчап, бул чоң бир көйгөйгө айланып атат. Биз көйгөйдү каалабайбыз. Бул ачык, айкын маселе бул. Биз көрүп атабыз, биз таптакыр азыр жер андай эме берилбеш керек. Ушуну эл менен макулдашып, кеңешип чечилиш керек. Ошондуктан биз кече кеңеш туруп элдик курултай чакырганды чечтик. Курултай жана айткандай 15 октябрь күнү болот. Ошол курултайга биз өзүбүз гана, биздин гана чечим болбосун, мына жалпы элдик чечим болсун деп мына элден чыккан патриот, элим жерим деген уулдарыбыз бар да. Мына фамилиялар турат, мына ал жерде көрсөтүп койсоңор. Ушул жигиттер сөзсүз түрдө келип өзүнүн кеп кеңешин айтып бизге жардам берсин деп ушуларды мына атайы мына чакырып атабыз, официалдуу түрдө чакырып атабыз. Суранабыз, билебиз, силер патриотсыңар, элим жерим деген жигитсиңер, инсансыңар. Сөзсүз түрдө келип, биз кыйналып чече албаган маселени келип бизге жардам берип чечип кеттиңиздер туугандар. Ушул кайрылуу. Сөзсүз келдиңиздер, биз күтөбүз. Азыр бул жакта Кемпирабадтан калыңды! Кемпирабадтан калыңды! Бул жакта элдин талабы айтылып атат. Өкүлдөр, бийлик тараптан келүүчү өкүлдөр
буга чейин ошол өткөнкү жыйында ошо Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси менен келишилген. Ал жерде ушул чек араны делимитация жана демаркациялоо комиссиясынын жумушчу тобу жана мүчөлөрү бардыгы. Анан жетекчиси болот. Ошол жерде бардык баягы карталар ачыкталат. Эмненин негизинде бул жерде берүүгө туура келет. Ошол комиссия бүт баарын түшүндүрүп берет деген келишүү болгон. Бийлик тараптан демек ошол комиссия. Демек ал комиссиянын жетекчиси ким экенин кыргыз эл жакшы билет. Ошондой эле УКМКнын жетекчиси, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев өзү болот деген ниеттебиз. Өзү келип ушул алмашуунун себептерин өз элине кенен кесир жаап жашырбай ачыкча түшүндүрүп берет деген ойдобуз. Азыр мен дагы бир эле Кызыл Октябрдын эли эмес коңшу айылдардан келген дагы өкүлдөргө сөз берейин. Сиз Бирекос сөз кошуп кетесиз. Мен ушул ынтымак айылынан келдим. Атайын Кампроттун былтыр дагы барганбыз, ушу Пирамида деген жерине барганбыз. Бул нерсе чечилбей калган, көзүңөр көрүп, баарыбыз ошол жерде болгонбуз. Мына кече жакында дагы акимчиликтин астында кирип көрдүңүздөр. Бүт жалгандарды угуп чыктыңыздар. Бүт жалган, бардык сөздөр жалган. Жакшы эле Кампроттон баштаганда эле сөздү токтотуп коюп атты. Неге атайын Кампрот үчүн болгондон кийин Кампроттун жагына чечилиш керек да, туурабы? Кампрот деп сүйлөсөк эле ошол адамдын оозун жабат. Көбүрөөк сүйлөгөн адамды көтөртүп эшикке алып чыгып атты. Мен ошон үчүн ишимди таштап, бардык жумушумду таштап, балдарымды да таштап, майда балдарымды. Ошо элдин катарында бир адам болсо да көбүрөөк бололу деп атайын келдим. Да бир атайын ошо сүйлөөчү балабыз келген. Assalamu alaikum туугандар, амансыздарбы. Мен өзү Жалпакташ айыл өкмөтүндө жашаганмын. Бул жака көчкү тууралуу Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнө ынтымак айылына көчүп келгенбиз. Биздин келгенибизге мен өзүм лично келгеним ол жерге 4 жыл болуп атат, быйылкы жыл менен. Сууну биз ушул Кызыл Октябрдан Кампроваттан сууну алып ичебиз. Если Өзбекстанга өссө биз кайра бу жерде айтып атышат го, 72-жылы о жерден көчүрүп чыккан дейт. Азыр Кызыл Октябрды көчүрүп дагы башка жака жылдырып берсе биз Өзбекстандан сурап суу ичебизби? Эми мындай. Мен билген маалымат боюнча ушундай эл аралык келишимдерде бар. Эгер суунун турган, суу кампасы турган жер кимдики болсо, суунун башкаруу укугу ошол өлкөгө караштуу болот. Сууларыбыз биздин. Бул суу сактагычтын өзү эле эмес. Мунун жогору жагындагы дарыяларда, 3 дарыябызда агып аткан суулар дагы демек ушул суу сактагычыбызга кошулуп, Өзбекстан тарапка өтөт. Бул ушундай келишим. Бул ушундай. Мен ошо кечинде жаңылыктардан уктум, Садыр Жапаров ошол жерде тең укукта иштетет, эки мамлекет деп атат. Ал тең укукта иштеткиде бир атанын балдары болсо, если бир жерди тең укукта бөлүп алсаң болот. Ал бөлөк мамлекет болуп атпайбы? Өзбекстан бул. Жер Кыргызстандыкы болсо, кандай олордун тиешеси бар бул жерде? Эми азыр бир атанын балдарына деле кыйын болуп атат. Азыр ата бала заманында ата бала эсептеше турган болуп атат. Границаны чөткө коюш керек. Ошо жерге чейин, мисалы биз бүгүнкү күндө мен 4 жылдан бери көнүп калдым. Кампроватка барып эс алып, ойноп, балык салык тутканы барабыз. Эртең тең укукта иштете турган болсо, алар чык десе биз киребиз деп, ошондон жаңжал башталып, Баткендегидей болуп, анклавда биз калабыз ошондо. Ал сөз. Эми болушу мүмкүн болгон нерсе. Ошонун алдын ала чечип, туура жагына өзүбүздүн жерди өзүбүзгө коюп эле калтырып берсин, башка талап жок бизден. Элдин атынан айтам. Элдин жери элге кала берсин, Кыргыз элинин жери Кыргыз элине калсын. Эже сөз кошуп кетесиз? Мен да сөз кошуп кетейин. Бүгүнгү алыскы жакындан келген туугандар, куш кепсиздер бардыгыңыздар. Мына биздин Кемпироваттын жерибизге силердин да көйгөйүңөр түшкөнгө чоң рахмат. Биз мына Кызыл Октябрь айылында жашайбыз. Ошол жерден 68-жылы көчүп чыкканбыз. Бизге эч кандай жардам болгон эмес. Шаалы, жүгөрү эгип жүрчү элек, алар жок болду. Эми биздин чогулганыбыздын себеби ушул Кемпироватыбызды өз элибизге кайрып берсе, мына жерде турган жазылган
атуулдарыбыз 100% катышып ошо күнү 15 октябрь саат 11-ге катышып беришиңиздерди биз сиздерден суранабыз айнанайындар. Омин. Азыр эже бир сөздү бул жерде бир аз туура эмес айтып кетти, кайрып бериши деп. Кайрып берүү эмес, жөн эле өзүбүздө эле калтыруу. Жер өтө эле эч кимге. Жер өзүбүздө эле турат, өзүбүздүн эле Кыргызстандын балансында турат. Эч ким эч жака берген жок. Болгону ушул бойдон бербей калтыруу керек. Мен ушуда бир сөзүм калып кеттир. Кыз неме компровод бизде калчу болсо, биздин ажо дагы ушул жерде иштесе болот. Если компровод кеткен болсо, анын так түгү менен ажобуз да жок болуп кетсе жакшы эле да. Бизге биздин азыр негизги талап ал эмес туугандар. Биздин талап Кыргыздын жери өзүбүзгө калсын. Биз азыр ушул талап менен курултай өткөрүп атабыз. Бир аз неме аралаштырбайлы. Себеби бул ар түрдүү баягы күмөн саноолорго жем таштап биздин курултайыбызды өткөрүүгө дагы бийлик тараптан буттосу болушу мүмкүн. Туган эми капа болбойсуз, ошол буйрса 15 күнү ошол жерде бийликтин өкүлдөрү да келет, башкалар да келет. Баарыбыз ошол жерде бардык ичибиздеги арманыбызды, бардык арыз муңубузду ошол жерде ачык айтсак. Азыр бул жерде чакыруу болуп атат. Мүмкүн болсо ушу кыргыз элин чакырып кетсеңиздер. Ассаламу алейкум, кымбаттуу ошо кыргыз элим. Ошо биздин эми сөз таппай калдык айланайындар. Өткөндө жүгүрүп жүрүп садырды чайладык эле. Лампочкам деп жүрүп. Лампочка муну кылып атат эми. Айланай лампочкам ушу биздин компроватыбызга тийбе. Ошо боюнча кала берсин. Илимдүү балдар келип алганда алар, албаса дагы бир Кудайдын айтканы болор. Ушу мен 15-inde курултайга элди чакырып кетем. Мен эли жерим деген ушу балдар келип биздин тагдырыбызды чечпесин. Мына Баткенди келип атып атышат. Бул биз эгерде биздин өзбек туугандарыбыз аябай жакшы. Мына эгер өзбек туугандарыбызда өткөндө болгондо эле качан эле зым менен тосуп алган болот эле. Бул биздин картабызда бардыгы турат. Жаш баланы алдагандай алдабагыла айланайындар. Бардыгы билет. Ошо элибизди жерибизге тийбегиле койгула, колуңарды тарткыла. Эгерде ошо жер өтө турган болсо, онда силердин алдаганыңар болбой калат, өтпөйт, өткөзбөйсүңөр. Ушу мурун коюнча калсын сураныч. Ушу. Урматтуу мекендештер, азыр интернет айдыңында биздин коомдук элдик телерадиолордо, жергиликтүү телеканалдарда бир маалымат аябай байма-бай берилүүдө. Бул маалымат өзгөндүн эли дээрлик 97-98%га чейин Кемпироват Өзбекстанга берилүүсүн азыркы биздин бийлик жүргүзүп жаткан алмашууну колдоодо деген маалымат болуп атат. Болгон эле ошол 5-6 гана адам ошол наразы болуп, наразы чыгышып атат деген маалымат байма-бай берилүүдө. Айтыңыздарчы, ушул турган эл, мен мындай жалпы эле сурайын. Кемпироват берилишине ыраазсыздарбы? Оператор мырза, муну кененирээк көрсөтүп койсоңуз. Элдин турган канча? Каршыбыз да келет. Каршылар бир кол көтөрүп койгулачы. Азыр могул жерде кайсы айыл өкмөттөрдөн өкүлдөр бар? Кароол айыл өкмөтүнөн барбы? Кароол айыл өкмөтү Кемпироват Өзбекстанга берилишине ыраазсыздарбы? Жок, мен ошо ыраазсыздарбы десем, булар каршыбыз деп немесин айтат. Бийлик ыраазы деп атат. Мен ошону сурап атам. А бу жерде азыр мен наоборот анын тескерисин көрүп атам. Кызыл Октябрь айыл өкмөтү барсыздарбы? Кемпироват суу сактагычы Өзбекстанга берилүүсүнө ыраазсыздарбы? Куршап айыл өкмөтүнөн барбы? Каякта Куршап? Куршап, сиздер ыраазсыздарбы, каршысыздарбы?
Мен эми сурабайын, элдин үнүн угуп атасыздар. Анан жанакы телеканалдардагы, интернеттердеги маалыматтар кайдан чыгып атат, эми өзүңүздөр түшүнүп алсаңыздар болот. Мен бир нерсеге түшүнбөйм туугандар. Мындан бир нече жыл мурда азыркы президент, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров өзүнүн саясий жолун Кумтөр алтын кенин Кыргыз элине алуу керек деген маселени көтөрүп чыгып, ал өзүнүн саясий жолун баягы даңгыр кылды эле. Мен ушул жерде бир нерсеге түшүнбөйм. Ошол алтын кен Кыргыз элин жашоосун оңдойт. Ошол бир алтын кен Кыргыз элин бактылуу кылат деген адам бүгүн Кемпирабад, ошондой эле Жалал-Абадтагы, Алабукадагы Орто Токой суу сактагычын Өзбекстанга берүүнү туура көрүп отурат. Менин түшүнүгүмдө туугандар, бул суу ар кандай алтындан, ар кандай бриллианттан, алмаздан кымбат нерсе, кымбат байлык. Суу азыр бизде товар болбой атат, туугандар. Бирок жакын күндөрдө бул товарга айланат сөзсүз. Себеби могу дүйнөдө болуп аткан экологиялык бузулуулар, климаттын кескин өзгөрүшү таза сууларды запасын азайтып, дүйнө элинде таза суу аябай таңкыстыгы пайда болууда. Суу мындан ары акча боло баштайт. Мен күттүм эле. Бизге ушул президент келгенде мыкты. Ушул биздин ата-бабаларыбыз элдин башы болбой, суунун башы бол деп калтырып кеткен, Ала тоодун мөңгүсүндө жаткан агын сууларыбызды товар кылганга аракет кылат. Коңшулар бизге табият байлыктарын акчага сатат. Газ, нефть, башка ушул сыяктуу табият байлыктарын. Биздин болсо табият байлыгыбыз аталарыбыздан калган ушул түбөлүк мөңгүлөрүбүз, агын сууларыбыз. Булар таза суулар. Ушуну акча кылат деп күтүп келдим эле. Эгер ушул нерсени бизге ажоо болгон адам ишке ашыра алган болсо, биз Кыргыз эли ушундай бүгүнкү күндөгүдөй дүйнөкөз мигрант болуп саналып жүрбөйт болчубуз. Биз өз элибизде, өз жерибизде бактылуу перзенттерибиздин маңдайында адамча өмүр сүрөт болчубуз. Бирок ошону товар кылып сууну саткандын ордуна бүгүн биздин жетекчилерибиз ошол сууларды башкаруусу менен жерине кошуп, коңшу өлкөгө өткөрүп берүүгө аракет кылып жатканын мен түшүнбөй турам. Кумтөр алтын кени жакынкы 5 жыл 10 жылдын ичинде түгөнөт. А бул суулар эч качан түгөнбөйт. Бул биздин түбөлүк байлыгыбыз аталарыбыздан калган. Эгер биз бүгүн суу сактагычты берген болсок, эртең эч качан ал сууга кайра ээлик кыла албайбыз. Сата албайбыз эч качан. Bizde Kırgızstan'da götörçü, dünyada en aldın korunga çıkarçı, жалгыз, en çoğun baylık uşul bizden su baylığız. Oşonluktan urmatlı Sadır Nurkojоевич, uşul yerde suranıç sizden, çındap Kırgızga küygen, Kırgız elin suygen, azamat bolsanız, keliniz. El menen açık jolugup, siz özünüz de geliniz. Şu meselelerini uşul yerde çeçip getiniz. Bu arkanda kumtörden, arkanda jetim todan almagança kımbat baylık bul. Jaratılış baylığı. Uşunun tağdırı çeçip atkanda uşul yerde olunuz. Eliniz menen birge olunuz. Biz başka sizdin jibergen adamlarınızga işenmeyiz. Alar çeç albayt. Siz hazır Kırgızstanda жоопкерчиликти керт мойнуңузга алгансыз. Ошондуктан өзүңүз келиңиz дагы могул элиңизди жалдыратпай ушул элиңиз менен бирге болуп, элдин тагдырын, жердин тагдырын, элдин пайдасын ошол күнү чечип бериңиз. Биз президенттин ЖКОсун чакырабызбы? Бул жерде сизди жумуртка менен эч ким урбайт. Садыр Нуркожоевич. Бул жерде сизге душман жок. Бул жерде сиздин карапайым кыргыз элиңиз бар. Келиңиз эл менен чогуу. Биздин ата-бабаларыбыз кандай курултай өткөргөн болсо, бир дасторкондун четине тегеренип олтуруп, ушул жердин маселесин,
Eldin maselesин, uluttun kelечегин çoğu süйлöşüp, el menen çoğu çeçeyli. Cevap taşırınbaylı, bekinmeyli. Eldin arasında el menen birge ololu. El sizge ahrana bolup beret. Bardık sizdin koopsuzluğunuzga el özü kert başı menen жооп берет. Biz daha жооп bereriz uyuşturucu katları. Sizge hiç kim cumurtka emес, jaman söz da aytpayt. Eldin arasında bolsаңыз болгону. Бүгүнкү күндө элиңиz монтип sizdin тура чечимиңизге muhtaç болуп отурат. Монтип күздүн күнү күрөшүүчү учурда бардык үй тирелигин таштап, могу жерге чогулуп сизди чакырууга muhtaç болуп отурат. Эртең курултайда дагы ушундай болот. Келиңиz, мыйзам чегинде элдин кызыкчылыгына, улуттун кызыкчылыгына биргеликте, эл менен биргеликте жаңы кадам таштаңыз. Сизди бийликтен кет деген эч ким жок. Болгон эл менен бирге болуңуз. Мамлекеттин кызыкчылыгын, элдин кызыкчылыгын коргоп бериңиз, өзүңүз баш болуу ушул жерде. Калган башка азаматтарды да бардыгын чакырып кетебиз. Тугандар, сөз кошчулар барбы? Артур мырза, мен сизге бир атайын суроо бергим келип атат. Сиз юристсиз. Сизди көпчүлүк жаштар жакшы тааныйт, юрист катары. Мен кече ушул жерде ушул кемпирабадтын берилишине нааразы болуп чогулуп чыккан элге биздин ички иштер кызматкерлеринин жасаган мамилеси, эл нааразычылык акциясын өткөрөм деп боз үй тиксе, ошол жерге чогулуп олтурса, келип ага тыюу салып тигилген боз үйлөрдүн бузуп алып кетип калышы, бүгүнгөчө бербей жүрүшү ошол боз үйдү. Анан эгер ушул кемпирабадтын боюна нааразыбыз деп түшсөңөр эле, эч кандай мыйзамга башкага карабай силерди апарып, эч кандай себепсиз биз камай беребиз деген бизге жасаган мамилеси. Ушулар канчалык азыр биздин күндө ушул Садыр Жапаров өзү жаздырган баш мыйзамдын, андан кийин кабыл алынып аткан мыйзамдардын негизинде канчалык туура болуп атат же туура эмес болуп атат, ушул боюнча бир аз маалымат бере кетсеңиз. Биринчиден саламатсыздар, урматтуу ага эжелер, апалар. Бүгүнкү ушул 15 октябрда өтө турган курултайга чакырык боюнча биз дагы ушул жаштар келип отурабыз Өзгөндүн булуң бурчунан. Анан негизинен эле сиздин сурооңузга бул маселе боюнча бизде эң негизги баш мыйзам бул Конституция. Ошол Конституциянын 39 беренесинде жазылып турат. Ар бир жаран, ар бир адам чогулуш өткөрүүгө, тыш чогулуштарды өткөрүүгө, курултай өткөрүүгө, собранияларды өткөрүүгө укуктуу деп. Ар бир жаран. Ошол чогулуштарды өткөрүүгө 2012 жылы кабыл алынган тыш чогулуштар мыйзамы бар. Ал жерде жазылып турат. Укук коргоо органдары биринчи иретте, жергиликтүү органдар, өз анча ашкар айыл өкмөттөрү, башка тиешелүү мамлекеттик органдар ошол тыш чогулуштарды өткөрүүгө көмөк көрсөтүп, элдин ошол жердеги өткөрүүсүнө көмөк жардам көрсөтүп, коопсуздугун сактап, керек болсо ошол жерге медициналык жана башка жабдыктар менен камсыз кылып, ошол тыш чогулуштун өткөрүлүп, ошол элдердин оюн пикирин билдиргенге камсыз кылып берүүгө милдеттендирилген. Сиз айткан маселе бул таптакыр тескерисинче болуп атат. Бул жерде укук коргоо органдары ошол элдердин тыш өткөрүп ой пикирин айтышына өбөлгө түзүп жол ачып бериш керек биринчи иретте. Менин юрист катары жогум ушул. Чоң рахмат. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр уктуңуздар. Биз жергиликтүү эл, жарандык активисттер бүгүн ушундай абалда калдык. Бизди коргоочу ички иштер кызматкери дейбизби, биздин мыйзам сакчылары дейбизби, биздин укугубузду коргоп туруучу кишилер бүгүн тескерисинче ушинтип ар тараптан биздин укугубузду тебелеп тепсеп, мындайча айтканда ачыкча басынтып бизди кордоп атат. Ошондуктан кайдыгер болбой жалпы кыргызстандыктар, мекендештер, ушул кемпирабад маселеси элдин пайдасына чечилиш үчүн 15 октябрь күнү саат 11:00 баарыңыздар чогуу келип, ушул жергиликтүү элге жардам бериңиздер. Бүгүн биз сиздердин жардамыңыздарга болуп көрбөгөндөй муктажбыз.
Biz kimge barabыз? Bir gana elge jölөн alabız, elden jardam surayбыз. Biz sizlerin barыңыздарды күтөбүz. Биздин талап кандай? Кемпирабад! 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 Өзүңүздөр уктуңуздар, сөздү кыскарталы, жалпы элдин талабы, мүдөөсү ушул. Biz Kempirawat соташынын берилишине эл каршыбыз. Бир гана бийлик азыр ошону берүүгө аракеттер жасап атат. Урматтуу мекендештер, келип ушул жерде калыс болуп, эл тарабында болуп беришиңиздерди суранабыз. Ошол 15-чи сөз кесесиздер, сөз бар экен. Башка райондан келген. Каракулжа районунан келген өкүл. Ассаламу алейкум. Жалпы түз эфирде көрүп аткан кыргыз журту, кыргыз эли, мен бардыгыңыздар менен сыймыктанам. Себеби дегенде биздин эл ушундай бир биримдиктеги мекен дегенде жүрөгүн бере турган эл. Башка улуттун өкүлдөрүн көрүп атабыз. Мобилизация дегенде дүйнөнүн чар тарабына карап качып атышат. Биздики болсо мекен дегенде түн уйкусунан ойгонуп туруп, башын бириктирип атат. Азыр дүйнөлүк макал жанагы суу боюнча. Ким сууга ээлик кылса ал дүйнөнү башкарат деген макал бүгүнкү күндө дагы, эртеңки келечекте дагы өзүнүн актуалдуулугун көрсөтөт. Биздин ата-бабаларыбыздын да макалы бар. Эл башы болгучакты суу башы бол деген. Мен ушу мекенге кайдыгер карабаган жаран катары ошол Кемпиrawat суусуна негизги куюп аткан Каракулжа дарыясынын жээгинде жашайм. Учурунда ушу Кемпиrawat суу сактагычы курулуп атканда ошол Каракулжа районунун башынан баштап сууну чоңултуп келебиз деген Өзбекстандын сунушу болгон экен. Ал учурда өзүңүздөр билесиздер. Советтер Союзу бардыгын башкарып турган. Бирок ошол мезгилде ошого карабастан биздин эл сууну чоңултканга мүмкүнчүлүк бербей койгон экен. Эгер мүмкүнчүлүктү бере турган болсок, учур келгенде бизди суунун жээгине кадам бастырбай коет деп. Мына ушул учур келип атат. Мына ушу жергиликтүү элге дагы жалпы кыргыз элине керемети кооз стратегиялык мааниси бар Кемпиrawatты сактап калганга. Мына жерде көптөгөн депутаттарыбыздын, коомдук ишмерлерибиздин, юристтердин, башкалардын аты аталып, плакаттарда жазылып турат. Мындан тышкаркы дагы жалпы мекенге кайдыгер карабаган бир туугандарды, мекендештерди чакырып кетем бардыгыңыздарды 15-сине. Рахмат. Чоң рахмат. Бозүйдү камап коюптур го. Биздин боз үй сурак берип атат. Урматтуу мекендештер, эки боз үй Бостандык деп койбойлу, боз үйдү бош. Сурак берип атат. Айнанайын жеңиш балам, боз үйүбүздү алып келип берчи. Сенен сураныч. Болуптурбу балам? Бир аз толук маалымат бере кетейин. Бул тамашалоочу кече Жеңиш акеге барганбыз, барсак кандайдыр чыпы болгонун айтып, Жеңиш аке жолугуп бизден боз үйлөрүбүздү кайтарып бере албады. Бирок телефон чалып, кечирим сурап, бүгүн түштөн кийин жеткирип берүүнү уадалаган. Биз азыр күтүп атабыз ошону. Бул албетте тарс эткендин баары тамаша. Урматтуу мекендештер, буюрса бир жумадан кийин 15 октябрь күнү саат 11:00 ушул Кызыл Октябрдан түшкөн тараптагы Кемпиrawat суу сактагычынын жээгинен баарыбыз эсен, аманчылыкта, тынччылыкта жүз көрүшкөндө Аллах өзү насип эткен болсун. Агачы баарыңыздар бар болуңуздар. Калпакчан жигиттерди тизебиз. Калпакчан жигиттен сурай бергиле деген коюпчу. Немеге? Калпакчан жигиттер турат катарынан. Ошоға чейин. Ооба. Сиздер Кызыл Октябрь районуна эле келсеңиздер, ушул жерде калпак кийген биздин азаматтар, башына кыргыздын ак калпагын кийген азаматтарыбыз жол катары турат. Ошолордон сурап таап барып аласыздар. Адашпайсыздар буйруса биз аларды камсыздайбыз. Ошол жерден аманчылыкта, тынччылыкта жүз көрүшкөнчө барыңыздар, бар болуңуздар. Аллахка аманат. Неме? Бейнережимде кайрылып жасаган экен. Бейнережимди жанына коюп, айтып койсун, кош айтып койсун, экөө кайрылып жасаган. Урматтуу калай калк,
Biz başında сүйлөшүп 16-сына деп токтолдук эле. Өзүбүзчө дагы Карайбыз, мен метолам. Урматтуу калайык калк, биз чукул өзүбүзчө бир жыйынга келип 16-октябрь күнү курултай деп белгиледик эле. Андан кийин биздин айыл тургундары, ошол күнү келбей калган айыл тургундары дагы сунуш киргизип 16-октябрдан 15-октябрга жылып калды биздин курултайыбыз. Ошол башында биз маалымат бердик эле 16-октябрга 7 дубанды чакырдык эле. Бизге чукул өзгөрүү болуп кеткендиги үчүн мен бардык Кыргыз Республикасынын жарандарынан өтүнүп суранып кетем. Ушул курултайга кайдыгер карабастан бардыгыңыздар келип катышып кетиңиздер. Кемпирабад элге калсын, Кемпирабад мурдагы эле бойдон калсын. Кемпирабад Кыргызстандыкы, биз Кемпирабадты бербейбиз. Урматтуу кыргызстандыктар, замандаштар, биз кечирим сурайбыз. Ушул акимчиликтен числонун өзгөрүп калганына биз 16-сына деп чакырганбыз. Акимчиликтин уруксаты менен 15-октябрга 2022 жылдын 15-октябрына жылды. Биз кыргыз элим деп кан жүткүрүп Кемпирабадты сактап калайлы деп өздөрүнүн ойлорун билгирип элге түшүндүрүү берип аткан илимдүү билимдүү аксакалдарыбызды чакырган элек. Дагы да ошол аксакалдарыбызды чакырып кетебиз. Биз Кумтөр маселеси боюнча бөлүнүп жарынбай, Садыр Жапаров ысык көлдөн экен деп бөлүп жарбай көтөрүп чыккан Кумтөр маселесинде чогуу турганбыз. Дагы да Кемпирабад маселесинде чогуу турабыз. Аксакалдар тобун чакырабыз. Дагы азаматтарыбызды, чыган кыздарыбызды чакырабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, жедештерим. Азыр мен бул жерге чыгуудан аргасыз болуп турам. Анткени кече 4-октябрда өзгөндө акимчиликте залда жыйын болду эле. Ошол жыйында сыртта турган жерден сүрөткө тартып алып туруп, айрым Садыр Жапаров өзү деле моюнга алды. Ичкерде Бекзатты каржылап аткан моюнга алды. Буну баарыңыздар эле уктуңуздар, бирок телефонго тарткан мүмкүнчүлүк болбоду. Ошол Бекзат мени монтаждап чыгарып коюптур. Өзгөндүктөр ушул колтугуна жумуртка салып келип, именно мени чыгарып коюптур. Жумуртка салып келип, азыр Садыр Жапаровду урат экен, мына ушундай кылат экен деп. Мен ушул жерден түз эфирден кайрылайын. Урматтуу Бекзат, урматсыз дейин. Урматтуу Садыр Жапаров деп кече айттым эле, эми урматсыз дейин. Ошол сиздин бакмаларыңызды тыйып коюңуз. Мен сизге жумуртка аткан эмес, мен жегени жумурткалап албай жүрөм мен. Мына эл көрүп турат. Мен ошол жерге элдин үнүн жеткирейин деп баргам. Барып мен ошол жумуртка менен сизди урайын, же болбосо сизди чабайын деген ниетим жок эле. Ушул Кемпирабад элде калсын деп күйүп-пишип жүрөм. Жумуртка жегени менде акча жок азыр. Ошону бир билип коюңуздар, могул жерде эл ушунча эл, мына мен жедештерим баары билет. Эл ушуну билет. Ушуну билет. Ушуну билет мен кандай жашаганымды. Баары билет, баары көрүп жүрөт. Бул кылганыңар туура эмес. Мен жумуртка менен эч кимди урайын деген ниетим жок. Эч ким ишенбесин ага. Рахмат. Мынакта карап эле сүйлөйүн. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Мен бир аз кечеги чогулушка бир токтолуп кетейин, анан кийин Жети Дубандын жүрөгүндө жалы бар. Мен кыргызмын дегенде каны кайнай турган азаматтарды чакырып кетем да. Кече чогулушка мындай ынанбагандар, наразы болгондор бар да ушул жерде туруп киргендер бар.
чогулуш кандай деңгээлде өткөнүн билгендер дагы бар. Ал жерге мен бир эмес 2 жолу тең келип чыккан адам катары айтам. Мен ойлодум эле, кыргыздын уюткусу болгон аксакалдарыбыз барып өзүнүн аксакалдык насаатын айтат деп. Мен ойлодум эле, улуттун уюткусу болгон энелерибиз бар убакыт бир насаатын айтат деп ойлодум эле, көрсө ал жерге мен андай кыргыздарды көрө элекмин андай насаат айткандарына. Биз президентти, депутаттарды ушул кемпирабад маселеси менен чакырсак, ал жерде көрдүңүздөр, өзүңүздөр. Мактоо болду, мактагандарга сөз берилет, кемпирабадтын маселесин айтам дегендерге көр өзүңүздөр, мен айтпай эле коеюн, көргөндөр бар. Ошентсе дагы мына бүгүн эл кайдыгер эмес экен, бүгүн чогулуп дагы да болсо ошол кемпирабад маселесин көтөрүп атышат. Бул кемпирабад биз кыргыз мамлекетинин жери болгон, кайтарып бер дебешибиз керек, биз ордунда калсын дешибиз керек, туугандар. Биздин кемпирабад ушунча жылдан бери, биздин ата-бабаларыбыздын мезгилинен бери кыргыздын жери болгон, бүгүн дагы кыргыздын жери, мен ишенич менен айтам. Эл башы болгуча суу башы бол дейт. Биздин бир агаларыбыз айткан экен убагында. Кумторду аштырбагыла, мөңгүнү талкалатпагыла, өзбек менен казактын газынан 1 литр газынан кыргыздын 1 литр суусу кыймат болот десе, биздин ошол кездеги дежурный аксакалдарыбыз дагы мазактап күлгөн күндөр болгон экен. Бүгүнкү күндө газ 31 сом 50 тыйын, Жалалабад суу менен адигине 40 сомдон сатып алып жатабыз. Бирок ушул сууну, ушул жерди сактап кала албасак, мен башка сөз айта албайм, туугандар. Мен ушул учурдан пайдаланып, жетүүдөн кайдыгер эмес, кыргыз деп мына жүрөгү соккон, кыргыз деп каны кайнаган азаматтарды, агаларыбызды жана энелерибизди чакырабыз. Кыргыз мамлекетинин элинин ичинен эл улу деп чыккан саясатчыларды чакырабыз. Ушул кемпирабадты терең түшүнгөн, кемпирабад кыргыз мамлекетиники деген жарандардын барын чакырабыз. Жанагындай бийликтин этегине намаз окугандар эсиңерде болсун, жөн эле келбей эле койгула. Кыргызды уят кылып келбей эле койгула. Кемпирабад Өзбекстандыкы дегиче өлүп алгыла деп айтам мен силерге барыңардар. Мен ошондуктан дагы бир чакырып кетем. Кыргызмын деп соккон жүрөгүң чындап соккон болсо, кел мына жерге кыргыз мамлекет үчүн күйсөң. Болбосо төшөктө жатып өлүп ал ошол жерде. Жатып өлгүчө отуп өл дейт менин ата-бабам. Келип ошондуктан кыргыз мамлекетине кайдыгер эмес. Аксакалдар, кечегинде дежурный аксакалдарга айтам. Келип ошондой кылып президентти мактагандан көрө неберелерине бир жакшы насаатты айта албаган аксакалдарга кайрылам. Эгерде силер небереңерге күйбөсөңөр, менин 2 балам бар, мен 2 баламдын келечегине кыргыз мамлекетине күйгөндүктөн айтып атам бул сөздү. Кыргыз мамлекети кыргыздыкы, кемпирабаддагы кыргыздыкы. Туугандар, кайдыгер карабагыла. Бир башка бир өлүм. Көп болсо алып барып коркутат, көп болсо алып барып камайт. Эмнесинен коркосуңар? Себеби алар биздин эсебибизден балда чакасын багып, элдин эсебине мамлекеттик жумуштарда иштеп жүрөт, туугандар. Ошондуктан эл мамлекеттин ээси болот. Ошол башчылардын дагы ээси эл, туугандар. Эсиңерден чыкпасын. Эл бар үчүн мамлекет болуп турат. Рахмат. Урматтуу мекендештер, эфирди жыйынтыктайлы. Жана коштошкондой эле дагы бир жолу коштошо кетейин. Кайрадан ошол 15 октябрь күнү элдик курултайдан амандыкта жүз көрүшкөнчө барыңыздар. Бар болуңуздар. Аллахка аманат.